жаңа саат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууганы, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам белек берет эле, белек алат эле. Силердин бирөөңөргө бирөө райхан белек кылса алгыла дейт. Райханды билесиздер? Анын көтөрүлүшү жеңил дейт. Жыты жыпар жагымдуу дейт. Пайгамбар белек берет эле, белек алат эле. Бирок тахаду белек деген нерсе бир гана алуу эмес. Алганыңдан кийин алгандын бересеси бар. Ал эки тараптан боло турган нерсе. Ошондой эки адамдын арасындагы, бирок биздегилер кээде белекти жазып канчап келди. Бул кереги жок. Бул карыз болуп калат. Берсең Аллах жолунда бересиң, аны кагазга түшүрүш, мен кое алып бардым эле, бул эчке алып келтир дебейсиң. Хайрул асхаб индаллах хайрухум ли сахиби. Эң жакшы достор дейт Алланын алдында. Алланын астында эң жакшы достор досуна жакшы мамиледе болгондор. Ва хайрул жиран индаллах хайрухум ли жарихи. Эң жакшысы кошуна менен жакшы болгон адам. Аллага эң жагыттуу кошуна ким экен? Кошуналары менен мамиледе болгон. Бүгүн урматтуу мусулман бир тууган кээде бир подъездде, бир этажда жашайт, кошуна кошунаны тааныбайт, бири бирине салам да бербейт. Бир жакшылык жамандыкта көңүл айтуу же жакшылыкта бир ага бир жакшы куттуктоо деген маселе эч нерсе жок.